Вот он уже появляется. Один из самых звездных борцов греко-римского стиля в мире. Один из самых лучших борцов мира. Жоламан Шаршенбеков. Кара, тур. Абжалел, мени кара. Ана ташып кара. Ура! Бүгүн өзүбүздүн уулубуз Жоламан ушу аман эсен өзүбүздүн жерибизге келди. Кыргызстандын желегин желбиретип, дүйнөгө чыгып, олимпиада, 4 жылда бир оюнда бронзаны ээлеп калды. Баардыгыбыз алтынды эңсегенбиз, күйгөнбүз, ушул жерден переживать этип ыйладык. Аксакалдарыбыз баш болуп, жаштарыбыз төш болуп, баардыгыбыз чогулуп, ушул жигитибизди колдоп, жакшынакай болуп дем берели деп, эмкиде Кудайым буюрса, телегей тегиз болсун, жол ачык болсун деп, мына президентибиз да айтты: «Артыңда калың элиң бар», — деп. Ошо калың элдин сап башында биздин айыл турат, айылдын жааматы турат, айылдын аксакалдары, айылдын жаш балдары турат. Жоламан, ошон үчүн эч качан жүзүң жерди карабай, сен биздин сыймыгыбызсың, сен биздин туубузсуң. Бүгүнкү күндө туу болуп жүрөсүң, биздин балдардын, Кыргызстандын көп жаштарынын алдында үлгүсүң. Эч качан маанайың чөкпөй, дүйнөдөн бронзаны алып калдым деп эч качан капа болбой, жүзүңдү бийик көтөрүп, мына аргымакты имип, ушул аргымакты чапкылап барып туруп, Кудай буйруса, эмки келаткан олимпиадада алтынды багындырып кел. Кудай буюрса, айтканыңыз келсин. Кел, алтын. Бер, бер. Сен жакка барып келчи. Кел, аксакалдар, кел, омин, бата берип коюңуздар. Балабыздын ар дайым жолу ачык болуп, кандай гана спорттун эң мыктылары болуп, бизди кубандырып, дагы келаткан олимпиадада, Кудайым буюрса, алтын медаль менен келет деп баарыбыз, ушул жердеги кыргыз элинин баары тилек кылайык. Мен ойлойм, Кудай буюрса, ушул балабызды Кудай колдоп, катар жар болуп, ушуну эмки олимпиадада алтын медаль менен ушул жерден дагы тосуп алайык. Оомин. Омин. Эмен кут болсун. Өмүрүң узун болсун. Ден соолукта бол. Биз баарыбыз сыймыктанабыз сен менен. Баласардын атын чыгарган, мынакей бүт дүйнөгө таркатып атасың. Сага ылайым аманчылык, ден соолук, бүт элиң менен бирге бол. Омин. Дагы бир, мына силерге да баарына жарыя болсун, бул Бишкек шаарындагы Бала Саруу жааматынын атынан, жаштарынан, улуулардын атынан, баарынын атынан ошо жөн эле келек квартирасында бергенбиз, кол этибиз. Сен бул олимпиаданын табияты башка. Ошон үчүн өзүбүздүн Ойдо көтөрдү. Давай, жон. Алла гүлдөрдү. Бирдеке деп койбойсуң, беребиз, беребиз. Чоң рахмат. Ушинтип ар дайым каяка барбайын, ушу 2015тен баштап чоң аренага чыгып жүрөм. Ошо 2015тен баштап, ушу кичинекей кезден баштап каяка барбайын, ушу өзүмдүн кичи жерим. Ушу Бала Саруу айылыман ушундай жакшы колдоолорду көрүп келем. Жакшы жакшы утуп келгенде ушул убакка чейин көп көп деген сыйлыктарды берип келдиңиздер, колдоп келдиңиздер. Сиздердин колдооңуздар мен үчүн чындыгында терең мааниге Сиздер эмне бербесеңиздер дагы, бул көңүл ушундай өзүмдүн жеримде, ушундай мекенимде ушундай колдоочу өзүмдүн акелерим бар, ушундай аталарым бар, досторум бар деп аябай сүйүнүп келем. Ошо баарыңыздарга чоң рахмат. Ар дайым ушу Кыргызстан өнүгө берсин. Ушундай, кудайым буюрса, спортсмендер жана башка жагынан дагы өнүгө берсин, кудайым буюрса. Ушу баарыңыздарга чоң рахмат, ошо баарыңыздарга рахмат. Жакшылык болсун, ден соолукта бол, аман эсен бол, эч качан жамандык көрбө. Эң аз медалың, эң жаман медалың бүгүнкүдөй бронза болсун турмушуңда. Амин. Эми мындан Жоламандан кулон күткөн эмес, баары кыргыз эли алтын күткөн тура тура. Анан эми кудайдын буйругу экен, мыкты Жоламан алтын алып келет деп. Кудайга шүгүр, кудайдын буйругу болбосо, эч ким эчтеке кыла албайт экен. Кудайдын буйругу ушул коло болсо дагы алып келип, кыргыздын, бул Бала Саруудун эле эмес, бүтүн кыргыздын намысы, кыргыздын баласы болду, кыргыздын намысы. Президент айтпадыбы? Өмүрүң узун болсун, балам, неберем. Кудай сага ден соолук берсин. Эмкиде сөзсүз сенен алтын күтөм, буюрса, кудай кааласа. Амин. Амин. Бул өзү спортсмендер эң туу чокусу бирок олимпиада. Эң любой спортсмендин өзү максаты эмес олимпиада, анан кийин алтын медаль. Адам башка 10 жол чемпион мира болуп, алтынга жетпейт. Анан Жоламан, эми рахмат. Бирок атаң айтып кетти го, чоң ата, может, эл мактай изгаре, может, кудай өзү каалагандыр. Буюрса, Лос Анджелесте болгондо эми биз эми ага чейин аман боло, жакшылык болсун баарыбыз. Ошого жетейик, сен жакшылыгын көрөйүк. Амин. Жакшылык карай, рахмат. Ассалому алейкум, бүгүнкү жакшылыктын катышуучулары! Мына Кыргызстанда жакшы жаңылык болот. Талас районунун Бала Саруу айылынан чыккан ушу Жоламандын үй бүлөсүнө келип, мына сүйүнүчтү тең бөлүп отурабыз. Алдыдагы Жоламандан дагы олимпиадада жакшы жакшы медалдарды, алтындарды күтөбүз. Дайыма ийгилик, дайыма иштеринде алдыга жылуулар болсун. Дагы бир жолу ушу медалы кут болсун, куттуктайбыз. Алейкум, жалпы кыргызстандыктар! Мынакей бүгүн жакшы күн болуп атат. Мына Жоламан балам Париж олимпиадасынан коло медалын алып, өзүнүн Бала Саруу айылынан Бишкекте жашаган жаамат ат мингизип, колдоо көрсөтүп, сыйлашып атат. Ушу жааматыбызга чоң рахмат. Дайыма ушинтип жеңиш менен келгенде колдоп коштоп турушат. Бүгүн айрыкча сүйүнүп атам, жакшы күн болуп атат. Иши Кыргызстаныбызда тынчтык болуп эле, ушундай спортсмендерибиз жеңиш менен кайтып эле, эмки олимпиадада 4 жылдан кийин олимпийский чемпион болуп келсин баардык балдар, кыздарыбыз. Кыргызстаныбызда тынчтык болсун, ынтымак болсун, жакшылык болсун. Чоң рахмат баарыңарга. Ассаламу алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Мына бүгүн Жоламан байкебиздин келдик жакшы күнүнө, тосуп алып, ат мингизип. Эмкисинде буюрса, только олимпиаданын чемпиону болсун. Баарыңыздарга салам. Урматтуу көрүүчүлөр, кандайсыздар? Мен Жоламан акем эме сестренкасы болом. Жоламан аке менен эле сыймыктанам. Олимпиададан үчүнчү орун алып келгенинен мен деле олимпиадаларга, чемпионат мирага катышкым келет. Анан кийин мен деле өзүм күрөшкө катышам. Күрөшкөндөн Жоламан акемдей болуп, көп медаль болгонго аракеттенем. Бүгүн Жоламан акем келди, тосуп келдик, азыр үйүндө жүрөбүз. Жакшы калыңыздар. Ассаламу алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү! Бүгүн ушундай кичи мекеним, өзүмдүн кичи жерим Бала Саруу айылынан акелерим байге берип отурат. Баардыгына терең ыраазычылык. Ушундай мага. Ушул убакка чейин колдоо көргөзүп, мага ишенип келгениңерге терең ыраазычылык баарына. Учурдан пайдаланып, мен өзүмдүн чоң атама жана атама терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Анткени мага ишенип, айылдан ушу Бишкекке алып келип, күрөшкө машыктырып, мага ишенип, ушундай олимпиаданын чемпиону болот, Азиянын чемпиону болот деп мага болгон условияны түзүп берген, ошолорго терең ыраазычылыгымды билдиргим келет. Ата энеме, чоң ата, чоң апама терең ыраазычылык жана ошо өзүмдүн кичи жеримдеги акелериме терең ыраазычылык. Баарыңарга чоң рахмат. Силердин колдооңорду каякта болсом дагы сезип турам. А, машалла. Мына, туугандар, Алла насип кылып, мына ушул бүгүнкү тойго да барып чогултуп отурат. Ушул тойго да жетишти. Ушул тойго балабыз Жоламандын жеңиши себеп болуп атат. Эми, иншалла, алдыда дагы жакшы жакшы нерселер болот, канча мелдештер болот. Баарыбыз ушу кийинки тойдо да ушундай бир алтындын тоюнда ушундай чогулуп отуруп, жүз көрүшүн насип кылсын Алла Таалам. Биринчиден, ошо жеңишибиз кут болсун. Эми алтын деп барды эле балабыз, эми тагдырына жазылган экен ошо бронза. Бронза да жаман медаль эмес. Финалга чейин барды. Анан ошол эми буюрса, Жоламан жаш али. Анан ортодо дасторконубуз толо берсин, жигиттер. Ынтымак күчөй берсин. Баарыбыз бир айылдын суун ичип чоңойгон жигиттербиз. Ушундай жакшылык, жамандык дегенде ынтымакта болуп, сонун балдар чыгып атпайбы биздин айылдан. Балдарыңардын балдары чыгат буюрса. Баарыбыз эле аракет кылып атабыз. Не только спорттон эмес. Окуу жактан, илимий жактан, бүт жактан өнүктүрүш керек. Ошол анан Жоламанга кийинки беттештеринде только алтын деп дуба кылып турайлы. Жоламан инибизге мындан кийин дагы алтындар көбүрөөк боло берсин. Бала Саруу ынтымагына ынтымактуу болоюк. Буюрса дагы алдыда алтындар боло берсин да. Жоламандын байгеси кут болсун, ден соолугу бекем болуп, Кудай буюрса, кийинки олимпиадада баарыбыз алтын күтөбүз. Кудай биз алтын алат деп баарыбыз ишенебиз. Ошо Бала Саруу жамаат аябай ынтымактуу экенбиз. Мен сыймыктанып атам, сүйүнүп атам. Мына, бала саруулуктар биригип, колдон келишинче мына ат мингиздик, чогулуп атабыз. Жоламан жаш али. Азыркы коло деле жакшы негизи. Буюрса, келечекте алтын күтөбүз. Буюрса, баары жакшы болот. Аллаху акбар. Көз тийбедим. Ден соолуктуу болсун эң биринчиден. Бөөдө Кыргызстан тышкары болсун. Ушу тилегенде будан жеңиш алып кел, жеңиш алып кел деп үмүттөп кыйкырбайлы. Ооба. Ушул бала ооруп калбады экен, ушул баланын ден соолугу чың болду экен, суу көздөн алыс болду экен деп тилейли. Э? Анан Шаке, дагы бир жолу байге кут болсун, жеңиш кут болсун. Анан Кудай кааласа, азыр ат мингиздик, аргымак мингиздик. Эмки өзү дагы төрт көзүбүз түгөл болуп туруп эле, ушу бир төөнүн желмаянын мингизеличи. Анан бул ушул бойдон токтоп калбай эле, мына, Кудай буюрса, дагы эки олимпиадага бардым, үч олимпиадага бардым. Баягы өзү жеңсеген алтын медаль алып келсин. Анан баягы ушу шаарда жүргөн биздин ынтымагыбыз бекем болсун, ынтымагыбыз өсө берсин. Анан мына ушу отурган жерде лидерлерибиз бар, өзүбүздүн баягы мына Доскул, Шапа, бул ошондой ушуларга бизге Кудайга сүйүнүп эле, ушулардын ден соолугун. Эметип эле жүрө берели биз, жакшылык болсун, аманчылык болсун. Аке, жеңиш кут болсун. Сизди ушул жеңиш менен куттуктайбыз. Доскул, сени да куттуктайбыз. Мына ушу кандай олимпиада башталып, Жоламан жанагы колого чыгып күрөшкөндөн бери ушу Доскулдун да мындай аял катасы го. Мына ошол күндөн бери тыпырчылап куда чуркап. Ошол баягы биз биринчи күнү отуруп кеңешебиз дегенде Ысык Көлдөн келди. Эч эмнени карабай, эмне кылып келип, монтип Жоламан ыйлаганда жаман болдук, тиги болдук деп баарыбыз сүйлөп, бул жерде Доскулдун аябай мүнөзү көп эмгеги, чынын айтыш керек. Ошол Доскул, сенин да жеңишиң кут болсун. Негизи бала салып туугандар, баарыбыздын жеңишибиз кут болсун. Анан эмне деши, ушу бүгүнкү тилөө кабыл болсун, самое главное. Могу каалоо тилектердин баары кабыл болсун. Моореки Турар ТВга да рахмат. Атайын Бала Саруудан, Покровкадан келип, жиен мынакей. Бул кишиге да рахмат. Жиенибиз да. Мен баягыдан бери, жастан бери уже силердин жамаатыңарга кошулуп келатам. Баягы атам пенсияга чыгарып жиберди, мен де баштадым. Ошол баарыбыз ушундай жакшылык үстүндө жүрө берели. Бул утуш бар, Бала Сардын утушу деп ойлойм, ушу Таластын утушу бар дегенчи. Ошондуктан ар качанда ушундай силер жадырап жайнап, ушундай дасторкон үстүндө бирге баш кошуп жүрө бергиле. Аман болоюк, ден соолук болсун, шаке, жакшылык үстүндө жүрөйүк. Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Мына Кудай буюрса, бүгүн жакшы күнгө күбө болдук. Бишкектеги Бала Сар жамааты Жоламанга ат мингизди. Анан жана дагы биздин президентибизге Аллах ыраазы болсун, баардык спортсмендерге бирдей кылып белегин тапшырып берди. Эмне дейбиз эми, Жоламандын ата энесине ден соолук каалайбыз. Олимпиададан олимпиадага чейин ошо Жоламандын жеңишине күбө болуп жүрө берсин. Менин көрүүчүлөрүм, сиздерге да ден соолук каалайм. Биз да ушундай жакшы күндөргө күбө болуп жүрө берейик.